Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу биздин Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү! Бүгүн биз сиздерге жалпы Фуркат базарындагы, чөп базардагы чөптөрдүн баалары менен тааныштырабыз. Күнгө карай ишемби, 15-июль. Мынакей, сиздерге мынабул беде пресс, чөп пресс жана ошондой эле саман пресстердин баалары кандай болуп турат? Мына менин алдымда турган унаалардын үстүндө жүктөлүп турган, жүк ташуучу унаалардын үстүндөгү пресстердин, чөптөрдүн баалары менен тааныштырам. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Урматтуу көрөрмандар, биз болсо мынау биринчи эле чөп пресстен баасын билип коелу деп чечтик. Баасы болсо канча дедиңиз? 300 ками бар. 300 сом кеми бар дейт. Жок, майынча. Отход подход чыгарбайт дейт. Атка, башкага, тоютка өтө сонун кылып камдаганбыз дейт. Эгерде керек болсо, келип алып кетсеңиздер болот. Бул жактан мен номерин калтырып коем, бул жагында номери жазылып турат. Куршап жергесинен алынып келиптир, атайын Ирек Суу деген жеринен. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Мынакей, атайын картон кагазга жазбай тур: 0222 20 55. Чөптү ала турган болсоңуздар. Урматтуу көрөрмандар, бул менин алдымда турган чөп пресстер баасы 280ден болуп атыптыр. Мынакей, 300дөн деп аткан жана 280ге түшүрүп беребиз дейт. Дээрлик бул жердеги түшкөн пресстердин көпчүлүгү чөп пресстер экен. Катар тартып чыгарып кое берейин сиздерге, жакындан дагы алып көрөлү. Таза экен аябай. Баш Булактан, Куршаптан, ар кайсы өрөөндөрдөн, райондордон алынып келиптир булар. Мына бул жакта дагы чөп пресс аябагандай көп. 280 сомдон беребиз дейт. Ал эми могул жакта бир байкебиз номерин калтырыптыр. Эскертип айта кетейин, телефон номерлерин калтырган дагы болуп атат, айтпай койгондор дагы болуп атат, капа болбойсуздар. Бул жакта телефон номерлерге байланышасыздар, могул чөп прессти алуучулар болсо. А бул болсо беде пресс экен. Канча беде пресс, канча дедиңиз? 350 дейт беде прессти. Мына көрдүңүздөр, урматтар, 350дөн дагы арзандатып беребиз дейт өз кезегинде бул жактагылар. Ал эми бакал саман пресстер 250 сом дейт. Мына ооба, бул жакта эскертип дагы айтып атышат, 250 сомдон пахал саман деп. Алуучулар болсо, байланышыңыздар. Телефон номерлерин мен макул болгондор, сатуу чындап сатууга чыгаргысы келгендердин телефон номерлерин бул жака калтырып коем, тартып чыгарып коем. Калгандарын болсо байланышып, ушул жерден келип алып кете бересиздер. Адрести да сөзсүз түрдө калтырып кетем. Бул дагы чөп пресс. Мынакей, жакшылап көрүп алыңыздар. Бакал самон пресс арпаныкы. Бул дагы, бул Баш Булактын мынау кайракы жерлеринен орунуп, жыйнап алынып келинген самон пресстер. Баасы 250дөн болуп атыптыр, арзандатып беребиз дейт. Эгерде көбүрөөк алсаңыздар, баасын сүйлөшөбүз дейт. Урматтуу көрөрмандар, мен сиздерге жалпы беде пресс жана ошондой эле саман пресс, чөп пресстердин бааларын билип бергенге аракет кылдым. Дагы бир эскерте кетейин, беде пресстин баалары 280, 300дөн жогору 350гө чейин барат экен. Эгерде жакшылап байланышып сурашсаңыздар, баалашсаңыздар, арзаныраак сиздердин чөнтөгүңүздөргө, капчыгыңыздарга келишимдүү кылып сатышат экен. Ал эми чөптүн баасы 280 сомдон 220 сомго чейинки баада ыңгайлаштырып берет экен. Ал эми 250гө чейин саман пресстер болот экен. Сүйлөшүп алып кете бересиздер. Ориентирди айта кетейин, урматтуу көрөрмандар, бул жактан Фуркаттын так круговойунан бери 1-2 километрден кийин, 1,5 километрден кийин оң жак тарабында мына ушундай зданиянын жанында чөптөр. Келатсаңыздар эле байланыш ала бересиздер. Биздин каналга катталып койсоңуздар болот. Ал эми Алай тараптан келаткан жолдо мына бул жерде сол жакта. Ориентир кыскача, бул жыгач саткан жери. Бул жер тротуар менен тосулуп турат атайын. Нар жактан атайын магазиндер, кошумча сатуучу нерселер бар экен. Тагыраак маалымат болсун, урматтуу көрөрмандар, ушул жерден келип ала бересиздер. Өзүңүздөргө кышкыга тоюптарды камдап, керектүү болгон кышкы азыктарды камдап алыңыздар. Дагы бир жолу ассалому алейкум, урматтуу Тез Жарыя каналынын катталуучулары! Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Эгерде жарнама кылуу үчүн эмнелериңиздер болсо, сатыкка биздин телефон номерлерибизге байланыша бериңиздер.